Доллардын үлүшү 2013 жылдагы 30% 19% чейин төмөндөдү. Рынокто болуп жаткан өзгөрүүлөрдү эске алуу менен улуттук валютада эсептешүүлөрдүн көбөйүү ыктымалдыгы жогору. Комиссиянын эксперттеринин айтымында үлүштүн көрсөткүчүн 85% чейин күчө болот. Ал эми быйыл импортту алмаштыруу маселелерине өзгөчө көңүл бурулууда. Были высказаны предложения о... Бул тууралуу кечээ Евразия экономикалык форумунун алкагында көп айтылды. Комиссия бул жагынан өз ишин күчөттү. Биримдикти индустриалдаштыруу картасы түзүлүп, анда 180ге жакын долбоорлор камтылган. Эми биримдиктин алкагында импортту алмаштыруу боюнча мүмкүн болгон долбоорлор үчүн түздөн-түз маалымат базалары түзүлөт. Бул мамлекеттер үчүн гана эмес, бизнес үчүн узак кооперациялык чынжырларды түзүү үчүн топтолгон өндүрүштүк потенциалды эске алуу үчүн да маанилүү. Иш-чара бизнес коомчулук, илимпоздор, сирепчилер жана мамлекеттик органдардын ортосунда диалог түзүүгө жардам берген аянтча болуп калды. Белгилүү болгондой, иш-чарага 25 өлкөдөн жалпы 2500 адам катышып, 50 компаниянын өкүлдөрү Бишкектеги жарманкеге өз продукцияларын тартуулашты. По итогам форума было подписано. Кол коюлган эң маанилүү документтердин бири Евразиялык Агроэкспресс айыл чарба продукцияларын жана азык-түлүктөрдү тездетилген темир жол аркылуу ташууларды ишке ашыруу боюнча кызматташуу меморандуму. Ага ылайык Кыргызстандын продукцияларынын алгачкылары жакын арада Россияга ташыла баштайт. Мындан сырткары Евразия өнүктүрүү банкы менен Санариптик өнүктүрүү министрлигинин ортосунда кызматташуу меморандумга кол коюлду. Ошондой эле 5 өлкө интернет соода тармагында кызматташуу боюнча да макулдашты. Прошу приступить к процедуре подписания договора. Жетишилген келишимдердин негизгиси Кыргызстанга кубаттуулугу 300 мегаватт күн электростанциясын курууга Казакстан Республикасы менен түзүлгөн макулдашуу. Долбоордун жалпы наркы 300 миллион акш долларын түзөт. Долбоор ишке ашыла турган жер Ысык Көл облусунун Торайга ырайлы. Кубаттуулугу 50 мегаватт болгон күн станциясын куруунун биринчи этабы Евразия өнүктүрүү банкынын кредиттик линиясын ачуунун эсебинен каржылоо пландалууда. Жашыл экономикага көңүл бурулуп, анан бизде биз азыр энергетикабызды ушундай бир жакшы чыгара албасак, бир да башка өнөр жай келбейт. Бул буйурса, быйыл мына бүт финансированиясы бардыгы даяр болсо, мына күзүндө башталат, бирок эмки жылы жайкыга чейин ошол биринчи 50 мегаватт этабын буйурса ишке берилет деп күтүүдөбүз. Коңшу Казакстан менен түздөн-түз байланышта болгон дагы бир долбоор ИАЭП өлкөлөрүнүн туруктуу энергетикалык коридору. Казакстан аймагы аркылуу Россиядан Кыргызстанга түз ток өткөрүүчү линияны куруу мүмкүнчүлүгү талкууланып жатканы белгилүү болду. Ошол эле учурда Казакстан, Армения, Беларусь, Кыргызстан жана Россия 2025 жылдын 1 январына чейин улуттук электроэнергия рынокторун интеграциялоо аркылуу ИАЭП өлкөлөрүнүн жалпы электроэнергиясынын рынагын түзүүнү пландаштырууда. Процесстин максаттарынын бири өндүрүүчүлөрдүн жана керектөөчүлөрдүн экономика кызыкчылыктарынын балансын сактоо. Кыргыз тарап бул долбоорго кошулууга даяр. Биздин ушул 5 өлкөнүн жарандарына евразиялык идеяны тааныштыруу, андан да сырткары ушул жаштарга билгиздирүү да. Сиз билгендей 10 чакты меморандумга кол коюлду. Андан да сырткары евразиялык тармактык институт боло турган болду. Евразиялык экономикалык форум Кыргызстандын ИАЭПке быйылкы жылы төрагалык кылуусунун алкагында өттү. Айжан Молдошова, Бекжан Токтосунов, Ала ТВ 24.